Саламатсыңбы, урматтуу көрөрмандар! Менин атым Эгинбаев Берик. Мен Кыргыз Республикасынын Ашпозчулар ассоциациясынын президенти болом. Бүгүн биз жаш балдарга 2 жашка чейин берилүүчү тамакты жасайбыз. Ал кошумча тамак болуп эсептелет. Бул күрүчтөн жасалган ботко ашкабак менен кошулат. Бүгүн бизге ашкабак керек болот, күрүч керек болот, суу керек болот, анан кийин сүт, сливочный масло, бир аз сахар, анан туз кошулат бул тамакка. Анда баштайбыз. Ашкабакты биз биринчи майда туурап алабыз. Ашкабакты биз сүт менен, суу менен кошуп бышырып алабыз өзүнчө. Анан кийин биз күрүчтү сууга бышырабыз. Сууга бышырып атканда туз кошобуз, бир 20 мүнөттөй бышырабыз. Күрүч бышкандан кийин сүт кошуп туруп, дагы бир аз ашкабакты кошуп аралаштырабыз. Ашкабагыбызды ушундай узун кубик кылып туруп алсак болот же болбосо бир аз кичирээк кубик кылып туруп алса болот. Биздин ашкабагыбыз дайын. Буну сүт менен, суу менен аралаштырып бышырабыз. Анда эмесе биз ашкабагыбызды туурап алдык. Эми даярдалаган ашкабакты ашканага барып дайындайбыз. Биз күрүчтү биринчиден бышырып алабыз. Бизге биринчи деген суу колдонобуз, бир 200 граммдай суу. Бир аз жылыгандан кийин бияка алдын ала жуулуп алган күрүчтү кошобуз. Күрүчтү кошкондон кийин буну 15-20 мүнөт бышырабыз. Күрүч жакшы бышыш керек. Бир аз туздан кошобуз. Биздин күрүчүбүз бышкыча биз ашкабакты ошондой эле өзүнчө бышырабыз. Буга биз деген 50% суу колдонобуз, 50% сүт колдонобуз. Ашкабакты биз ушуга өзүнчө бышырып алабыз. Бияка да бир аз туз салып койсо болот. Даамын татып, бир аз кумшекер кошуп койсок болот. Ашкабакты дагы 20 мүнөттөй бышырабыз. Анда эмесе биздин күрүчүбүз эзилип жакшы бышты, ашкабагыбыз дагы жакшы эзилип бышты. Эми биз ашкабакты күрүчкө кошобуз. Ашкабакты биз сүткө бышырып алдык, ошону унутпайбыз. Эң негизги биздин кыймылыбыз ошо ашкабак өзүнчө бышыш керек сүт менен. Анда эмесе бунун баарын биз майдараак кылып эзип алабыз. Эгерде блендер болсо, блендер менен эзсеңер болот, блендер жок болсо, ушундай атайын эзгич менен эзип алсаңыз болот. Эң пайдалуу кошумча тамак. Бияка биз туздон кошобуз бир аз, кумшекерден дагы татымдап көрөбүз. Аралаштырып, сливочный майдан кошуп, баарын аралаштырып, мына биздин боткобуз дайын болду. Бул боткобуз 12 айдан 2 жашка чейин даярдалган тамак. Биздин экинчи тамактын, кошумча тамактын рецепт бул тефтели болот. Бияка биз эт колдонобуз, биякта майдаланган эт, анан кийин күрүч колдонобуз. Күрүчтү болсо биз алдын ала бир жарым бышкыча дайындайбыз, бир 20 мүнөттөй. Анан кийин бияка отдельный соуска бизге сабиз кетет, помидор кетет. Помидор жок болсо, томат паста жарым кашык кошуп койсо болот. Чеснок кетет, май кетет, соль, перец, анан жумуртка кетет. Анда эмесе баштайбыз. Биринчи биз этти салып алабыз. Фаршка биз пияз колдонобуз. Пиязды аябай ичке туураш керек, же болбосо мясорубка болсо, мясорубкадан өткөрүп алсак болот. Бул пияздын жартысын биз соуска колдонобуз. Пиязды майда туурагандан кийин фаршка кошобуз. Бияка чеснок дагы туурайбыз. Чесноктун жартысын колдонсок болот. Мындай эзип алсаңар деле болот. Ушуну батыраак тууралат. Чесноктун дагы даамы жакшы чыгат. Бияка туз салабыз. 1 килограммга 7 грамм туз салсаңар болот. Азыр биз бир порция дайындап атабыз. Жумуртканын дагы жартысын колдонсок болот. Мунун баарын биз аралаштырып алабыз. Баарын кошкондон кийин аралаштырабыз. Тефтелинин көлөмү болжол менен 3 сантиметр болуш керек. Бир аз жер жаңгактан бир аз чоңураак да. Ушундай кашык алып туруп тоголоктойбуз. Көлөмү грек жаңгагынан бир аз чоңураак болот. 3 сантиметр болжол менен. Анан кийин бунун баарын биз бир идишке, кастрюлькө салабыз. Суудан көмгүчө куюп туруп 20 мүнөт бышырабыз. Мына биздин тефтелибиз дайын болуп калды. Азыр биз тефтелин соусуна керектүү жемиштерди туурап алабыз. Бизге сабиз кетет. Сабизди бирдей кылып туруп кубик менен туурасаңар болот. Андан кийин пиязды дагы туурайбыз. Пиязды дагы кубик кылып бирдей туурайбыз. Помидор дагы кетет. Помидорду да кубик кылып туурап алабыз. Анда эмесе биздин тууралган азыктарыбыз дайын. Ашканага барып бышырабыз. Биз тефтелини бышырып баштайбыз. Бизге өсүмдүк майы керек. 1 чай кашык өсүмдүк майы. Андан кийин биз пиязды кууруп алабыз бир аз. Бир аз пиязды кууруп алгандан кийин сабизди кошобуз. Сабизди да ошондой эле бир сыйра кууруп алабыз. Бияка туз, кара мурч, чеснок, помидорду салабыз. Помидор жок болсо томатный паста 1 кашык кошсок болот. Бир сыйра куурулгандан кийин суудан кошобуз 200 миллиграмм. Бир аз кайнап баштагандан кийин эле биз тефтелиди салабыз. Тефтели салгандан кийин крышканы жаап, отту бастатабыз. Бастаткандан кийин 15-20 мүнөт бышырабыз. Мына эмесе биздин суубуз кайнады. Суубуз кайнагандан кийин биз тефтелиди салабыз. Тефтелиди салабыз. Сиз соус кызыл болуш үчүн помидорду көбүрөөк кошсоңор болот, же болбосо томат пастаны кошосуңар. Мына эмесе биздин тефтелибиз 15-20 мүнөттө бышат. Биздин 12 айдан 2 жашка чейин жаш балдарга жасаган тамагыбыз дайын. Мына тефтелибиз дайын болду. Бул уже соус да дайын болот. Соустун ортосуна куюп койсо болот. Андан кийин момундай свежий помидор менен кооздоп койсок дагы болот. Бул тамак менен өзүңүз деле тамактансаңыз болот. Атайын биз көбүрөөк кылып жасадык. Бул балага дагы, энеге да аябай пайдалуу тамак болуп эсептелет. Бүгүн биз сиздерге атайын 12 айдан 2 жашка чейин кошумча тамактын бир түрлөрүн жасадык. Бул жерде күрүч боткосу ашкабак менен кошулган сүт менен, бул жерде эт кошулган тефтели күрүч менен жасалган тамак. Тамагыңыздар даамдуу болсун, туура тамактаналык.